Өткөн жылы Баткен облусунун аймагында 648 өрт кырсыгы катталган болсо, быйыл жыл башынан бери эле 15ке жетти. Кыш мезгилинде турак жайларды, соода түйүндөрүн жылытууда жарандар коопсуздук эрежелерин сактабагандыгы өрттүн чыгуусуна себеп болот. Ага ылайык өрткө каршы кызматы күчөтүлгөн тартипте түшүндүрүү иштерин жүргүзүп баштады. Өрт кырсыктары турак үйлөрдө болууда. Бул турак үйлөрдө мына кышкы мезгилинен от жагуучу мештерден келип чыгып атат. Электр энергиясын туура эмес пайдалангандан, тамеки чегүүдөгү этиятсыздыктан, балдардын от менен ойноосунан келип чыгууда себептери, негизги себептери. Чатыр чутур болгондон айтты, жатышкан болгон да булар. Анан эме кандай жаман зым түшкөн экен да бул. 2022-жылдын 30-декабрына караган түнү электр зымдарына күч келип, Кадамжай районунун Алга айылында бир үй бүлөнүн алты мүчөсү каза болгон окуя катталган. Маалымат боюнча, ашыкча колдонулган электр печкалары кайгылуу окуянын себеби болгон. Натыйжада зымдар күйүп, андан чыккан түтүн адам өмүрүн жалмаган. Ушул айылдын группалары да, жер жерлерде уже биз буну жайылта баштадык. Ушул электр энергияны кичине мындай этият болуңуздар, ашыкча печке сайбаңыздар деп. Себеби кышты күнү өзүңүздөр билесиздер, баардык эле жерде электр энергия лимиттен ашып кетет, жетишсиз болуп калат экен. Себеби ар бир үйгө бөлүнгөн лимит норма иштетилбейт, дагы кошумча печкалар сайылат экен. Сайылгандан кийин, конечно, ток жеткизе албай, баягы кабелдерге нагрузка берет экен. Россияда иштеп, мына Россиядан дагы эми калган каткан жерлерин бүтүрөбүз дешип, күйөө бала барып иштеп келип, энди 1-2 күн жашайт. Каза болгон үй бүлө миграцияда жүрүп, жаңыдан курган үйүнө көчүп киргенине аз эле убакыт болуптур. Электр зымдарын тартууда коопсуздук чаралары көрүлбөй калганы айтылууда. Ушул сыяктуу эле жаңы конуштардагы үйлөр пайдаланууга берилгенде электр туташтырууда эч ким монтаж үчүн атайын адистин бүтүмү талап кылынбайт. Ар ким алына жараша зым тартып жашай берет. Азыр эми ар ким өзү эле кылат да муну. Ошо реестрден кылса жакшы болмок. Ошол именно ошол участкадагы бөлүнгөн эмелерге жүктөш керек дагы, ошолор кылыш керек деп ойлойм да. Ошол азыр үйлөрдө мына печкелер бар, баардыгы эле азыр техника өнүгүп эме болгондон кийин, ошо тамак бышырган, тамак жасаган, чай кайнаткан баардыгы эле электрический болуп атат да. Колдо жасалган электр плиталарын колдонбоого чакырам. Азыркы учурда заманбап масляный деп коет, ошону менен ысыткан плиталарды колдонсо. Анан бизде азыр баягы өз ара адистин эмеси жок эле, жардамы жок эле электр энергия менен монтаж иштерин жүргүзүп алат дагы, туура эмес жүргүзгөндүктөн, ошол үйгө электр зымдарына күч келгендиктен өрт кырсыктары келип чыгууда. Жалпысынан өткөн жылы өрт кырсыгы Баткен облусун 2,5 миллиард сомдон ашуун материалдык чыгымга да алып келген. Бул сумма башка жылдарга салыштырмалуу дээрлик 90%га көп. Ар ким өз өмүрүн жана мүлкүн сактап калуу үчүн коопсуздук чараларына олуттуу мамиле кылуу керектигин адистер эскертишет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.